Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли! Мына бүгүн 12 май 2024-жыл. Кара Көл таш көмүрдүн ортосунда таш түшкөн, жолду жаап калган. Ош Бишкек жолу. Буюрса, эч кандай унааны басып калбаган, жабыркагандар жок. Эки кабат болуп калды могу. Азыр каягынан өтө аласың? Өтөт, өтөт. Эки кабат болуп калды могу. Азыр каягынан өтө аласың? Өтөт, өтөт. Бир катар машина өтөт. Давай, мен бияка барып 10 машина өткөрөйүн азыр. Токтотам. Анан бияктан чыксын, мен айтам. Давай, кеттик. Бир катар машина кетеди. Өз андан кошула берели. Джип, джип. Бир катар машина өтөт. Давай, мен бияка барып 10 машина өткөрөйүн азыр. Токтотам. Анан бияктан чыксын, мен айтам. Давай, кеттик. Бир катар машина кетеди. Өз андан кошула берели. Джип, джип. Так, азыркы учурда жол ачылды кичине, бирок талаш болуп атат, мен өтөм, мен өтөм депчи. Бул жерде эмесин аман өтө алайлы. Ключ жерде. Он, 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 он. Бир. Давай, давай, давай. Давай, алысыра, жүр, алысыра.